27.04.2019 чейин срок годности. Бүгүн Рамазан ороз айы 6 май. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Кечээ күнү Өзгөн шаарында түшүнүксүз бир окуя болуп өттү. Анда Бауыржан аттуу блогер Өзгөндөгү дүкөндөрдүн бирине кирип мөөнөт өтүп кеткен азык түлүктөрдү текшерген. Жана ал дүкөн ээсине ал азык түлүктөрдү жаңылап коюуну сунуштаган. Бирок дүкөн ээси блогерге кыйкырып сөгүнүп, кайдагы болбогон иштерди жасап, блогерге карап кыргыз элимдеби деп докурунган. Урматтуу кыргыз элим, Кыргызстанда көптөгөн улуттар жашайт жана ынтымактуу жашап келатат. Көп улуттуу кыргыз элибизге бир гана тынчтык керек. Урматтуу элим, бул видео тарашына жардам берип, видеого лайк басыңыз. Баарыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Получается 9-10 күн өтүп кеткен просрочный. Атыңыз ким болот сиздин? Атыңыз? Абдулла. Ушул жерде иштейсиз ба, магазинде? Иштебейсизби? А эмне обращение кылып атасыз? Обращение кылып атасыз го дейм. Бир нерсе издеп атасызбы деп обращение кылып атасыз го мага. Ошо сиз иштейсиз да ушул жерде, туурабы? İşte kim işteydi? Могу жерде ответственный чакыртпасызбы? Менеджерби, сатуучу кимдир бирөөнү чакырып койсоңуз. Атыңыз ким? Атыңыз ким сиздин? А? Камалдин. Камалдин байке. Чакыртпаңыз бирөө жарым. Могу жерде просрочныйларды айтып коюң, замечание кылып коюң. Колуңузду алсаңыз, руками не трогайте. Сен тартпай деп алды. Тартам мен. Я имею право. Ушу экинчи жолу болду. Үчүнчүсүндө до конца турам мен. Эки съемкада, если дагы мыйзам чегинде чара көрүлбөй турган болсо, анда эми мыйзам чегинде катуу чара көрүлөт. Мен сизге айтып атам, охранник болуп иштейсизби? Чакырыңыз. Могу жерде ким сатуучу? Ушул жерде отурам мен. Колуңузду алсаңыз дейм, провокация кылбай. Мен провокация эмес, жусоң. Колуңузду алсаңыз дейм. Эмнеси тура эмес болсо сага? Чакырыңыз, кимдир бирөөнү чакырсаңыз. Эмнесин көрөсүң? Көрүп турат па нормально бар. Эмнеси нормальный? Мен сизге айтамын азыр, провокация кылбай. Ответственный ким могу жерде? Менеджер барбы? Сатуучу барбы? Чакырбайсызбы? Мен айтайын, замечание кылайын. Ким? Салам алейкум. Ким сизби? Бул магазинде эки жолу съемка болгондо, эки жолу тең беспредел болгондо ушул жердечи. И азыр да мынакей сотрудник колу менен тарткылап жулкулдатып атат. Неужели потребителге ушундай отношение болот? Ким чакырбайсызбы? Азыр эми келет экен. Жана чыгып. Колуңузду алсаңыз дейм. Колуңузду алың, провокация кылбай. Мага вообще колду тийгизгенге укугуңуз жок, акылыңыз жок. Колуңузду алың дейм. Чыгып турбайм, мен ушул жерде болом. Чакырың. Келет. Ушул жерде Жок, эмнеси тура эмес болсо? Просрочный. Түшүнүп атасызбы? Просрочный азыр биздеки чакырат, наряд турат. Экинчи камера сыртта тарт турат. Беспределдин кереги жок. Нараарак туруңуз. Мага дистанция соблюдать этип, алсыраак туруңуз. Колуңуз мага тийгизбеңиз. Өзүң праваңды чачатың. Колуңузду тийгизбеңиз мага. Я имею право. 4-чү статья негизинде я имею право общественном месте снимать, фиксировать и замечать. Телефонуңду алып коюңсуз. Жок, ала албайм мен. Нараарак туруңуз дейм. Түш, бал. Колуңузду алың дейм, мен сиз провокация кылбай. Колуңузду алсаңыз, Түртүмө урунбасаң. колуңузду алың дейм, мен провокация кылбай. Мен сизге тийише элекмин. Каяка жүрөм мен? Ушул жерге чакырың. Ким чакырам мен? Чакырың, ким просрочныйды анда. Мен турам. Мо просрочный ким жооп берет? А? Неужели мына просрочный сатасыңар? А? Кандай акыңар бар силердин сатканга? 27.04.2019 бүттүр. Бүгүн 6 май. А мыналарды уже 5 майга чейин мына 20 күн, 13 апрель 2019 чыккан экен. 20 күн срок годности. Уже просрочный бүгүн 6 болду, 5-не чейин. Эмне үчүн витринада турат булар? Вы на каком основании витринада просрочный товарлар сатасыңар? Элди травить этип. Эч ким турат сен жок. Сага травить эткен болсо сен келип жибер го. А башкаларычы? Башкаларычы? Жалп болгон жок сенден башкасы. Башкаларычы дейм. Сенден башка жалп жок. Ким кана? Качан болсо мына экранга чыга аласың. Конечно, бул 3-чү жолу болот. Еще как болот, 3-чү жолу. Эми мен до конца турам.
жоопкерчиликтүү ким бар магазин ээсин чакыргыла. Келет ал. Могу жерден чыкпайм мен. Оны чыгып. Магазинден кууп чыгарганга не имеет? Это уголовный дело болот. Эртеңки кылмыш иш козголот Наоборот, үстүңүзгө. сен- Заявление жазсаңыз. Нарараак туруп мен сизге тийишип аткан жокмун. Колуңуз менен вообще трогать нельзя меня. Оны чыгып. Дистанция каяка чыгам Келет мен? ана кет. Жок, мен ушул жерде мына по факту мына витрина, мына продукциялар эмне үчүн просрочный болуп витринада турган? А мен ушул биринчи съемкада дал ушул жерден бир сетка корзинка просрочный албадым беле. Экинчи съемкада дагы магазинге киргизбей кипиш поднимать эткенсиңер. Турсунбай ата магазини. Не ушунча силер особыйсыңарбы? Же Эч ким асыл болуп көрүнгөн жок сага. анан эмне анан кийин дагы кипиш кылып атасыз? Эмне колуңуз менен тарткылап жукулдап атасыз? Сен кел А? нормально телефонуңду алып коюп, жакшыраак сүйлөшпөйсүң. Мен сүйлөшө албайм без телефон. Понимаете, эл көрсүн. Силердин лицоңорду, магазиниңерди Көрүп, просрочно танып полный бүтпөйсүң. көрсүн. Сен Мен танып до бүтпөйсүң. конца турам, бул жумуштун башталышы. Түшүндүңүзбү? Бул башталышы, бул чекеси. Нормально болсоң, Кандай нормально болот? Мына ушу просрочныйды Сен элге саткан. кыйын болуп кетти, Элге сен кыйын болуп мен кыйын эмесмин. болуп кетти. Мен эл үчүн Кыргыз Республикасынын кыргыз элим үчүн, кыргызстандыктар үчүн, эл- жалпы мусулман бир туугандарым үчүн, бир тууган мусулмандар Tamam, коопсуздугу көпсүздөк үчүн. кетти, Конечно, көп сүйлөйт кетесиң, да. Конечно, көп сүйлөйт. азыраак сүйлөсөң, Эмне силер жашооңо кыйыныраак жакшы болот. ушунчалык каройлсуңарбы? А? Каройлсуң, Коомдук ушан жайда эч магазинде просрочно сатып. А? Силерге ушунчалык акча важныйбы? Канча болот мына акчасын эсептеңиз, мен сизге төлөйм азыр. Канча болот? Мен именно ошо продавец келсин, могуларды просрочно акчасын эсептесин, мен на принцип акчасын төлөп алып кетем. Мага кыргыз целый кыргыз республикасынын лицензия. мыйзам уруксат берген. Жок, Мага бар эч лицензия. кандай лицензия керек эмес. Сен кандай текшериш акың бар анан? Я имею право. Алып келсең бар. Жүзеки келет азыр. Сиз чакырың, сиз охрана. Могу жерде сатуучуну чакырың, Келет спокойно, азыр. без кипиш. Ондой провокация кылганын кереги жок. И Сен вообще-то тамак- вы не сенен имеете башка права. чыгарып Элди жок. травить эткенге мондай просрочный. Бул уже 3-чү съемка. Неужели силерге сабак болбойт, а? Неужели силерге урок болбойт? Гилд деген ушунча чоң магазин иштеп атат. Уялбайсыңарбы элди травить этип просрочный продукция саткандан? А? Уялбайсыңарбы? А? Адамдын ден соолугу менен өмүрү кымбат. Мен жүрөгүм өрттөнүп, Лицензияны алып келди анча. лицензиячы мага керек эмес. Мага керек эмес. Не чыгып Мага Кыргыз Республикасынын конституциясы уруксат берип койгон. Кайка жүрөт? Колуңузду алың деп меске дагы бир жолу айтам. Кайка чыгам мен? Нападение кылбаңыз. Мен нападение кылган жокмун. Провокация Жүр деп атам. Кайка чыгам мен? Чыкпайм мен. Онда туруңуз. Ким може сатуучу? Ким сизби? Эле. Жок. Алаңыз келди. Колуңузду алың дейм. Бабыр. Колуңузду алсаңыз да мен сизге жакшына айтып атам. Колуңузду алың дейт. Провокация кылып мени жукулдатпаң, мага вообще. Ал колуңу. Жукулдатпа дейм мен сени. Сен лицензияны алып кел. Кандай лицензия? Имеешь право сен текшериш. Азыр жүзек чакырсам, Чакыр. колду ал дейм. Куртканы жыртасың. Колуңду ал дейм мен сени, түшүнүп атасыңбы? Сүлөтөн баш. Колуңду ал. Лицензияны алып кел текшериш. Кандай лицензия? Ача сен акың жок. Спокойно тур, монда провокация кылып, спокойно провокация тур. жок мен сен. Провокация кыл. Колуңду ал дейм, провокация кылбай. Бас. Ал колуңу. Мага вообще тийишпе. Түшүндүңбү? Вообще тийишпе мага. Мен кыйынмын ушундай. Ушундай кыйынмын мен. Эл үчүн иштеген адаммын мен. Могу чакыр могу. Элди чагыштырып атасың сен. Сөзүңө жооп бересиң. Ар бир сүйлөгөн сөзүңө азыр нападениеңе жооп бересиң. Мен сага нападение Заявление жазылат азыр. Жооп бересиң. Колуң Колуң ал. Кайка басам Мен мен? имею право берип текшеришке. А? Сага ошондой бас. Колуң ал. Ол мага вообще жолобо. Тийишпе. Дистанция соблюдать этет. 2 метр, 10 метр алыста тур сүйлө. Чакыр ким болмады. Мен имею право бас. Колуң ал. Менден берген ошон үчүн. Сен Мен ошон ойношпа үчүн мен бердим. менен. Вообще колуң тийгизбе мага. Мен сени урган жокмун. Жакшына предупреждение Урган бердим. жокмун сени. Вообще мага рукам не трогать. Тийишпе мага. Моанын ким жооп берет? Мо просрочный сатканга ким жооп берет? Ошо жооп бере турган адам чакыргыла. Болсо мен азыр бунун үчүн жүзек чакырам. И Дакиса Давиду. Чакырайынбы? Хорошо. Вообще беспредел. Офигел учурда сатып алуучу элдер кирген учурда как положено магазин ичи санитардык талапка нормага жооп бере турганда таптаза болуп туруп, и еще баалары дагы арзан и свежий, мондай просрочный эмес, свежий, полезный азык-түлүктөр сатышын талап кылам мен. Вообще физически силу применяйте, охранник. Слушайте, это уже уголовное дело. Вообще мага чекеме чектенге не имеете права. А мен бул жерде потребительмен. Мен кирдим. Өчүрө албайм мен, өчүрө албайм. Бир жакшына кайып. Мен ушундай кыйынмын. Азыр 102 келет. Келсин. Сүйлөшөбүз азыр. Мен дагы бир жолу фиксировать этип коеюн, аке. Чыгарылган
27.08 2018 чыккан экен, 27.04 2019 чейин. Бүгүн 5-ай 6 майда 2019. Ашты 10 күн просрочный. А бул жерде мынакей 16 апрелде чыккан 20 күн срок годности. Бүгүн 6 май уже 1 күн просрочный. Если эсептегенде, туура эсептегенде. Турсунда ата магазинде 2 жолу съемка болду, 2 жолу тең нападение. Вообще адекватный жумушчулар жок экен бул жердечи. 2 съемка силерге сабак болуп отур. Значит, 2 видеода эч ким силерге текшерген эмес, чара көрүлгөн эмес. Неужели чара көрүлбөй силерге? Посмотрим, 102 келсин, 3-чү жолу кандай реакция болот экен, эмне болот экен. Дал ушул жерде 2-чи видео материалда Сатурнның айтып аткан, "Могу жерде просрочиться сен албай эле кой да" дейт. Сен магазинге кирбей эле кой да. А менден башкасы алат да десем, сен башка менен ишиң болбосун деп. А бул жерде эмне үчүн ошол Сатурниктер эч ким чара көрбөй силерге? Тазалагыла дегенмен, магазиниңерди просрочныйды алгыла дегенмен, тазалагыла дегенмен, эскерткенмин, айтканмын. Жакшы сөз айттым, башка кылдым, түшүнбөсөңөр эмне кылыш керек? Какой-то копейка үчүн мен азыр мону эсептейсиңер, канча акча болду экен. Мен ушуну эсли силерге ушунчалык акча керек болсо, мен ушуну сатып алам. Сатып алам, сыртка чыгамда мусорго ыргытам. А балким ушул просрочный тазалаганым бир адамдын өмүрүн сактап калганга себепкер болуп аткан. Аны бир Алла билет го. Но бул жумуштун башталышы. Келиңиз чоңуз жана айтып аткан 2 жыл деген сурооңузду көрсөтүп коюңчу могу видеодо. За слова будете отвечать. Мынакей торт ассорти дейт, 300 сом дейт. Вообще кайсыл жерде срок годности жазылган, мен пока что көрүп турган жокмун. Анан көрөбүз го. Беспредел, беспредел. Вообще моундай нерсе болбош керек болчу магазинде. Так, произведено 30.03.2018, до срок годности 30.03.2019. Получается, марттын 30-на чейин экен, азыр апрель, май болуп атат, 2 ай просрочный. Мо витринада эмне кылып турат, мо 2 ай просрочный? Чакелла. А? Кто-нибудь түшүндүрүп бере алат экен? 2 ай продукция, 2 ай просрочный болгон мондай чакелланы эмне үчүн витринадан албайт? Эмне үчүн сатыкта турат? Просрочный 2 ай. Кто вам разрешил? Беспредел вообще. Ондай толтура сосиска и суу, мондай чакелла, шоколадпы, бул эмне билбейм. 2 ай уже просрочный. Салам алейкум. Мен Бауыржан Кадырбеков Абдымат. Жүрүңүз 1 минут. Ага. Ушул Турсунбай ата магазинде ушуну менен 3-чү съемка болуп атат. 1-чи съемка, 2-чи съемка. Ва алейкум ассалам. Билбесем, капитан Тургунбаев. Мону карасаңыз. Произведено
30.03.2018 кайсы жылга чейин 2019 30 мартка чейин, а? Бүгүн получается канчасы болуп атат? Майдын 6-сы, 2 ай просроченный. На каком основании они имеют право просроченную продукцияны витринага коюп туруп сатканга? Кто разрешил? Могу жерде караңыз. 27.08.2018 чыккан, 27.04.2019 чейин. Почти 1 жума просроченный. Туурабы? Сосиска. 16 апрелде чыккан. Срок годунасы 20 күн экен. 1 күн просроченный. Мону мен азыр видео материалда турат. Охранник физическую силу применяет. Вытаскивает магазинден чык деп. На каком основании мага колун тийгизип, жулкулдатып физическую силу применяет? Мен бул жерде Кыргыз Республикасынын жарана потребитель. АСМИ 4 статьянын негизинде мен любой общественный местода фиксировать этип, замечание кылганга имею право. Мага Кыргыз Республикасынын конституциясы уруксат берип койгон. А на каком основании физическую силу применяет, уважаемые сотрудники? Ушул магазин интернетте 2 съемка жүрөт. 2 съемка. Экинчи съемкадан дал ушул жерде туруп сотрудница айтып атат могу жердечи. А сен эмне үчүн дейт ушул жерде дейт просрочный болгондон кийин сен киресиң, албай эле койбойсуңбу дейт. А мен айтып атам, башкалар алат койсоң, башкалардын ишиң эмне дейт. Ошо 2 съемкада президент көрүп атабы экен ушуну? Элди травить этип атканды. Неужели чара көрүлбөйт? Bunu час дүкөн несі çıkardı? Чакырыңыздар. Чакырыңыздар. Siz Loza'ga tutturasın. Atınız kim? Бауыржан, Бауыржан, фамилияңыз? Кадырбеков. Чакырсаңыз азыр bunu çekecek ne var ya? Хорошо, мен ушул жерде туп турам. Дал ушул жерде туп турам. Aa, ispala sistemi jürüstünü var. Toskolu ötürüz. Дал ушул жерде туп турам мен. Вообще офигели, да, беспредел. Коомдук жайда уялбай просрочный товарлар сатып атат. Мо киши мен физический силу применили. Ben seni fizik kılgan yok. Күч колдонуп, колумду кайрып, жулкулдатып, мооларды тартып, курткалардан тартып туруп, Bunlar olaylı. Havayla видео материалдан көрөсүз өзүңүз. Toskolluk verir var bizge bundan ne olaylı? Качып туруңуз охранник. Kim? Siz bir kazayın. Салам Ben алейкум. video yama yapırken benim. Неге албайм мен? Я имею право. Yok. Ачыңыз. Hukuku yok. Лицоңузду көрсүн, элдер көрсүн. Hukuku yok. Лицоңузду көрсүн, шуну менен 3-чү жолу. Ama yapıyorsun. Ama da demezsin. Давайте, мен андан көрсөтөйүн. Андан бизге тоскоол Алам мен. беретиз. Еще как алам. Уялбайт. Неужели ушу? Toskol verir Türk'üz bir. Men özüm surap. Хорошо. Жүргүзүңүз. Качып туруңуз, четире. Он 6 апрелде чыккан 20 күн экен срок годности. 1 күн просрочный ошо сосискаңыз. Мен карап эсептеп чыктым полный. Бүгүн 6 май болуп атат 2019. Оода. Мага Кыргыз Республикасынын бардык жаранынын ден соолук өмүрү кымбат. Кыргыз элимдин, кыргызстандыктардын жалпы мусулман бир тууган өмүрү кымбат. А булар магазинде ушунчалык чоң гилд деген магазинде миллиард сомдо, миллиондогон сомдо оборот кылган магазин бир болбогон бир просрочный продукцияны сатып, элди травить эткенге не имеет права. Укугу жок, акысы жок элди травить эткенге. Я имею право, я вам еще раз говорю. Я имею право. Мне Кыргыз Республикасынын конституциясында АСМИ 4 статьяны окусаңыз ушунда түшүнүп аласыз. Мага Кыргыз Республикасынын мыйзам уруксат берип койгон. Любой коомдук жайда беспредел болсо фиксировать этип замечание кылынга. А сиз элди травить этип просрочный 2 ай просрочный болгон продукцияны сатканга акыңыз жок. А сиз орозодан неге коркпойсуз Кудайдан? А? Сиз орозодан неге коркпойсуз? А? Орозодан сиз уялсаңыз сатпайт элеңиз ушу просрочныйды. А? Башкалар алат го. Башкалар алат. Мен 2 жолу съемка кылдым. Ушунча күндөн бери, 2 айдан бери убакыт болбодубу? Вообще беспредел магазин. Охранник турат могу жерде уялбастан. Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, жалпы момун мусулман бир туугандарым.
Чындык маалымат кеш каналынын көрөрмандары, амансыздарбы? Бүгүн 6 май, мына улуу Рамазан айы. Мага айтат, Рамазан айында үйүңдө тынч отурбайсыңбы дейт. Булар эмнеге Рамазан айында уялбай просрочный сатат? Еще Рамазанды кошуп коет. Могу Турсунбай ата деген. Могу мына Өзгөн шаарынын Манас көчөсү. Могу Турсунбай ата деген магазин. Ушунун менен 3-чү съемка. Машина бар. Машинага отурат. Жок, мен ушун менен интернетте 2 видео материал турат, ушу Турсунбай ата магазиндечи. Неужели ушу 2 видео материалда да сотрудниктер болобу, санатчы чара көрбөй атат? Ушунчалык особый ушул магазин, мен түшүнбөдүм. Ушул магазин ушунчалык эле бир башкача магазин бекен, а? Биринчи видео съемкада телефонго асылып, телефонду сындырганга попытка кылды. Заявление жазган жокмун, сотрудник. Экинчи видео материалда тоже жок, ана сатуучу жанагы мага обращать эткен продавец. Биринчи съемкада интернетте жүрөт. Видео материалда телефонду сындырып, колдон тартып алганга попытка кылган. Экинчи видео материалда магазинге киргизбей, могу жерден тоже магазинден чыгарып салган. Могу 3-чү съемка. 3-чү съемкада неге мындай охранниктен бери физический силу применять этип, беспредел кылып, просрочный сатып туруп? Өзгөн шаары. Өзгөн шаары. Могу Манас көчөсү. Мен кирген магазин мынакей Турсунбай ата магазини. Моолар, сотрудник, уважаемый сотрудник, моолар, жерден полкада 10 сантиметр бийиктикте туруш керек. Моолар чаң басып, кир басып, суулар, напитоктор, чайлар эмне алып турат могу жерде, лестницада? Кимдир бирөө жооп береби ушуга? Ушул санитарный норма талапка жооп береби ушул турган нерсе? Жооп бербейт албетте. Моунун чаңын караңыз, чаңдарды карасаңыз, кирди караңыз, могулар чаңдардычы. Неужели ушуларды арчып, тазалап, жерден бир 10 сантиметр бийиктикте моунун карасаңыз, чаң басып, уже коркунучтуу болуп кеткен. Болбойт мындай. Срок годности мен уже фиксировать етіп тарткам, ал бір күн просрочный. Антип мен алды ойлағаныз. Bir gün просрочный. 16 апрель есептеңіз. 20 gün. Бүгін 6 май. Могу жерден көрөлүчү азыр, могу жерден чайлардын полный фиксировать етіп тартып көрөлүчү, просрочный чыгабы экен. Так, 02-29-2019 26-03-2019 чейин просрочный да турабы сотрудник. Алып келип бериңиз. Жок, алып келип бериңиз, о кассага. Эмне, бишет берет. Алып чыгабыз, уродуга барабыз. Хорошо. О, чай просроченный. Мой чайды мен именно холодильниктен алдым. Товарный вид қараңыз. Так. 09 2018 09 қараңызшы ма оны? Срок бар екен. Так, 27.02.2018 шыққан екен.
27.02.2019 чейин. Оны жакшылап карасаңыз мынакей. 27.02.2018 чыккан 19.42-де. 27.02.2019 чейин. А бүгүн 5-ай болуп атпайбы? 6-май болуп атат. Ошондо 3 ай просрочный болуп атат. Туурабы? Так, бирөө да карайбыз азыр. Бардым мына ушул витринадан алдым да мен. Мынакей просрочный. Так, 27.02.2018 чыккан экен. 27.02.2019 чейин бүгүн 5-ай 3 ай просрочный. Так. Мо срок годности 26.01.2019 чейин 2018 чыккан экен. Буга 4 ай просрочный. А молары уже товарный вид. Сотрудник, келиңиз, мо просрочныйларды алып коебуз мынакей. Хорошо, мына просрочный. Мен onu карадым. Срок көрнөсү билбейм, ошо берки. Срок 30 күн деп коюп. 30 күн. Mana o 2000 mana bunda kadar yaşlı hükümde da 2019.04.26 çıkan datası. Ama erge 30 gün dep koyup. Yani kaçı oluyor? 5 Ha, oşanda birini alıp koymuş, biriniz. Yok, 2 saat görüştüm ha. Anneme karap vereyim biz. 3 alamıyoruz. Ben de Ha, şu öte veriniz, baktır makul. Так, вид просрочный. Молар. Товарный вид. Өтө жаман акыбалда болуп кеткен. Ona sürü götüp kettin. Nölleki 29.2019. Ha, çıkan datası. Şimdi ne kaçtı? 26.03.2019 çıkan eken ha? Aha. Provosunu götüp veremeyince. Buna ki tizgen to'g'ri shakil karar olasan da man kadam. Onu akıda koygan. Aha, bol. Siz mına prosrочный alıp koysanız men aytkanlarda. Onu ne kılasa başkalar. O işgal turuyor, la diyor. Жоқ, мыналар алып кирдилек. Ona sürü götüp kettin, teşhir verin. Ол бирөөсү жакшы экен, onu алып коебуз. Калганын текшерип атам, моларды алып кирсең сотрудник кана. Yani bu teşhir değil mi? Sürü götüp hemen razı. О, сотрудникте кара. Сотрудник. Tutам, мына берип коюн, мына просрочный. Мо экөөнү берип коюн. Сиз берип коюңуз анда, сиз берип коюңуз. Мен замрак. Мону алып коесуз го. Алыңыз. Сотрудник. Тоже просрочный. Просрочный. Никто не имеет права сатканга. Чекеде tutturayınca. Onun sırtın daraqtar basıp kalıp ekan. Mo satуучу. 1 минут келсеңиз. Олардагы неправильно турат да молар. Аны алдырыш керек. Мынакей ушундай урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, жалпы момун мусулман бир туугандарым, чындык маалымат KG каналынын көрөрмандары, бүгүнкү улуу, ыйык берекелүү Рамазан айыңыздар менен ушул улуу Рамазан айында дагы ушундай просрочный саткан магазиндерге эмне дээримди деле билбей калдым. Бул магазинге бүгүнкү съемкабыз 3-чү жолку съемка. Биринчи видео материалда дагы нападение болгон дал ушул магазинде. Экинчи видео материалда дагы магазинге киргизбей эч бир себепсиз магазинге киргизбей 102 чакырылып, анда дагы тополоң болгон бул магазинде. Эми мына 3-чү съемкада дагы эгерде чара көрүлбөсө, анда билбейм эми кандай болот. Бул видеону жогору жактагы депутат, министр, урматтуу президентибиз Сооронбай Жээнбеков Шарипович деме көрүп атабы экен. Мен кыргыз элимдин ууланышын каалабайм. Мага кыргыз элимдин ден соолугунун өмүрү кымбат. Мен каршымын. Коомдук жайда магазинде просрочный продукт сатылышына мен каршымын. Ушул магазин бүгүнкү күндө 3-чү съемка мыйзам чегинде чара көрүлүшүн талап кыламын. Мына ал жерде турган суулар дагы туура эмес. Bırak kaç sudan verip yemeğin. O sudan verin ayacağım ona. Sıra götüp etti sudan. Молодец, молодец.
Адамдар ичүүчү чайлар, суулар, напиток ушундай нерселер таза полкада жерден 10 сантиметр бийиктикте туруш керек. Ал мен күндө көрөм ушул жерде чаң басып, кир басып, мондай лестницада жатат. Күн дагы ысык калды азыр. Монда бир тазараак жерден 10 сантиметр бийиктикте полкада сакталыш керек болчу мындай суусундуктар. Ушундай мынакей чара көрүшүн талап кылабыз. Бергесең, кимдин көтүнө теп? Атың кимди сен? Эмне анан кийин озгол сөздөр менен сүйлөт? Азыр жүзеки чакырылат. Чакырам. Хорошо, чакыр. Мынакей мына сотрудниктер. Мына сиздер уктуңуздар, коомдук жайда айда берин көтүнө бир теп деп атат. Чара көрүшүн талап кылам ушул адамга. Урматтуу кыргыз элим, ушул жигиттин листосун Кыргызстан эли деп. Мынаны листосун да таанып калгыла. Кыргызстан эли деп. Ким менин көтүмө бир тепсин? Кыргыз эли. Сотрудник, мо адамга жок бе? Мыйзам чегинде сүйлөбөйсүң. Мен мыйзам чегинде сүйлөп атам. Кыргыз элим. Кыргыз элимми? Кыргыз элим деп сүйлөйм. Кыргыз элим деп сүйлөйм. Наблюдать этип келе атабыз сен. Кыргыз элим деп сүйлөйм. Сен ондай делой болбогон. Сага ошогон делойлор бар. Эркексиңби мынаны өчүрүп басчы. Мына сотрудник. Эркекмин. Азыр өчүрөм. Мынага чара көрүңүз. 210. Мынага чара көрүңүз, мына беспределчке. Если сиздер сотрудник. Чара көргөндөн мурун Сотрудник. Сага көрөт, анан мага көрөт. Хорошо, мага көрсүн. Ким менин көтүмө бир тепсин? Неге тебиш керек? Сен неге тартасың? Тартат да. Элди уулабаса тартабы? Кандай уулап? Элдер тартабы? Бул бардыгыбыздын жерибиз. Жерин сетпесин эле. Өчүр анан, эркексиңби деп атам. Мен эркекмин. Эркекмин. Өчүрчү мен көрөй. Атың ким? Токтоп турчу. Токтоп, өчүрөйүнбү? Эркексиңби да мына эки тең угрожать этип провокация кылып атат. Мына сотрудниктер турат, если чара көрүлбөсө анда мыйзам чегинде билбейм анда. Айда давай. Өчүрбөйм. Мына эки бала атайын провокация кылып атат. Биринчи мына жигит көтүнө бир теппейсиң деп провокация кылып атат. Ушул мыйзам чегинде чара көрүлсүн. Көтүнө бир теппейсиң дедим. Провокация ушул эки жаранга. Мына президентке чейин кайрылам мен. Ушул эки жаран провокацияга чара көрүлсүн. Биринчи мына бала провокация кылып атат. Көтүнө бир теппейсиңер деп. Провокация, силер провокацияңар үчүн коомдук жайда жооп бересиңер. Мына сотрудниктер турат. Давай. Жок, мен түшө албайм. Бул айтты, эркексиң деди, любой жерине барам. Өчүрөм мына азыр. Ушунчалык бандит болуп калдыңар силер. Sen sөгүнбө сен. Сөгүнбө сен. Не кыласың? Сөгүнбө нара. Не кыласың? Түйбөм аны. Көтүң кыстайсыңбы? Шашпай тур. Мына сат. Мен сени көрөбүз. Түйбөм агам, алууна. Мен сени сөгүнбөй сүйлө. Мына беспредельщиктер, өзгөнүн беспредельщиктери. Мынакей, урматтуу кыргыз элим, ушул мына жигиттин листосун таанып алгыла. Ушунчалык кыйын экен, мынакей коомдук жайда оскорблять этип сөгүнүп атат. Если мыйзам болбогондо мен өзүм билетим эмне кыларын. Ушунчалык кыйын экен. Ооз калгыс сөздөр, уят сөздөр менен сөгүп, машинасына салып угрожать этип атат. Мына турушун карагыла, делойдун. Туруштар аралык маселени ким козгоп атат? Жок, ким козгоп атат? Сиз наряд чакырың. Кыргыз элим деп сүйлөйм. Кыргыз элим деп сүйлөйм мен. Буга канча комментарий жазып? Кыргыз элим деп сүйлөйм. Наряд чакырыңыз. Жок, өчүрө албайм. Наряд чакырыңыз. Мына ушул автоунаанын хозяйыны менен напарниги. Кыргыз эли деп айтты, кыргыз элим деп айтам. Мен кыргыз элим деп сегиде айтамын. Сиз не имеете права запрещать эткенге. Сен шашпай тур, ооз калгыс сөздөрүңө. За слова будешь отвечать. Мен сени жооп бергизем, еще как жооп бергизем.
мыйзам чегинде жооп бересиң. Коомдук жайды оскорблять Аякта этип. бар, тарт бар. Сени тартам мен, именно сени тартам, Неге лично. тартам, одай бар. Сен өзүң обращение кылып атасың, туурабы? Провокация кылып атасың. Түндей. Бak. 102 чакырыңыз, наряд чакырыңыз. Если чара көрбөсөңүздөр, анда мыйзам чегинде жооп берип каласыздар сотрудниктер. Ана бала кетип атат, сотрудник. Ана чакырсаңыз? Не кылат булай? Бул не кылат? Мен турам го кетет да. Жо, чакырыңыз ана баланы. Чакырыңыз. 02077 АСС да кет. Ушунчалык кыйын болуп калсаңар да. Ким? Силерди айтам. Кыргыз элим десем, Кыргызстан не дейсиң? Кыргызстан эли деп. Кыргыз элим деп айтам. Сен мени антип указывать этпейли кой. Сен мени антип провокация кылып указывать этпейли кой. Кыргыз элим деп айтам мен. Бөлүп сүйлөп. Бул бөлүп сүйлөбөй эле, мен Кыргыз элим деп айтам мен. Кыргызстанда Кыргыз элим деп айтам. Сен антип провокация кылбагын. Кыргызстан эли деп, Кыргыз элим деп айтам мен. Сен антип не имеешь права мен указывать этип, андай Кыргыз элимде, анан кийин Кыргызстан элиде деп акыл үйрөтпөйлү кой. Хорошо. Баштадың, эч ким мучукпаганына сага эме кылып алсың да. Силер өзүңөр обращение кылып атат. Көтүнө бир теп айдабайсыңарбы деп. Сен ана бирачкең болобу, кимиң ошол провокациялы обращение кылып атат. Андан кийин сен провокациялы обращение кылып атасың. Провокация кылып коомдук жайда. Провокатор. Кыскасы айттырасыз да. Кыскасы эмес, сотрудник чакырбайсыз 102. Токтоңуз, чакырам мен. Токтоңуз, мен болсам могу өзү айткан машинасынан түшпөйм азыр. Каяка барса ошол жака барам. Таканса. Чакыргыла, сотрудник. Мен сиздерден суранам, мына коомдук жайда атайын провокация кылып, мага обращать этип, көтүнө бир теп айдап салбайсыңар деп. Андан кийин могу аралашып, оозго алгыс сөздөрүмө сөп, атайын коомдук жайда провокация кылган үчүн мыйзам чегинде чара көрүлгүлөр. Şevdolum ben айтасыздар. Коомдук жайда провокация кылып. На, кет тута сотрудник. Так, баш. Болду анда. Кетпесең болду. Кетпейм иш жака. Экос чогорас. Сен өзүң угрожать еттиң го жана машинага отур деп. Машинадан түш. Сен жана неге сен машинага отур дейсиң? Жок, экос кетебиз. Таканса. Кетебиз азыр. Айда бер, ошо жака ортуп өчүрө беребиз. Сотрудник монун алдында тургула бирөөңөр. Сотрудник алдында турсаңыз, машинасынын алдында туруңуз. Мынандайда түшүрүп коюп атат сени. Мени түшүрүп коюп атат, Жок. сени түшүрүп коюп атат. Сиз машинадан түшүңүз, анан кийин. Жок. Болсом өчүрүп телефонуңду өчүр анан. Жок. Силер атайын ошо коомдук жайда Кыргыз элим десем, Кыргызстан эли деп айт деп бөлүп жарып провокация кылып, тиги жаныңдагы шеригиң болсо көтүн айдап бир теп айдап чыгарбайсыңарбы? Оозго алгыс сөздөрүн посылайт этип провокация кылып атат. Мен силерге сүйлөгөн жокмун, башкаларга өзүңөр обращать этип провокация кылып атасыңар. Бүт Кыргыз элим көрсүн ушул адамдарды. Ким сүйлөдү? Кыргыз элим көрсүн ушул адамдарды, ким экенин. Көрсүн ушул эки адамды. Өзгөндөгү булар кандай ушунчалык кыйын адам болуп кеттин, көрсүнчү. Кыргыз элим көрсүн ушул эки адамды. Коомдук жайда. Мен силерге мисалы сүйлөгөнам жокмун. Ким сага сүйлөдү? Силер обращать этип атасыңар. Ана сенин шеригиң айтып атат. Шеригим айтты же мен айттым сага. Ана сен эмне келип атасың, ол айтса? Мынандайда. Сен эмне келип атасың, мисалы Кыргыз элим десем, Кыргызстан эли дебейсиңби, бөлүп атасың деп.
Kırgız Kommentariyalarını okusan. Komentarın senin işin ne? Kommentariyalarını İşin ne senin komentarın Ben mene? emez kança adam жазып. Senin işin ne de Kırgızistan komentarın mene? deyip Kırgız elim de aytam ben. Segide Kırgız elim de aytam. Kırgız elim de aytam ben. Segide. Sen ne men угрожать ettasın так айтып тур деп. Ha? Шүйтіп өлі айтып атышат саған. Кыргызстан болгондон кийин, Кыргыз болгондон Кыргыз элим деп айтабы же не дейин? Какая разница? Кыргызстан ичинде жашагандардын баардыгы чогуу бирге Кыргыз элим деп айтылат. Не ар бир улуттун атын айтып жүрүш керекпи? Ha? Sen кичине ойлонуп сүйлөсөң башың иштетип. Мына сотрудниктер бездействие отурат могул жерде. Сотрудник, экинчи сотрудниктер. Сотрудник мына чара көрүңүздөр мынага. Чакырыңыздар. Келет ау, келбейт ау. Кеттік болсам, Оğuz Açaylı азан айтып отыр. Қаншаға шашпай? Шашпай айтсаңыз қанша менен? Шаққа барышыбыз керек, ошо жаққа эле барабыз. Барабыз азыр, барабыз. Мен ам орозом. Сен орозо болсоң ушунда провокация кыласың коомдук жайда. Токто ана сотрудник. Если Оозду ушул жерден алып шу менен ачып алабыз. Каласыңа келебиз бе? Эмне? Атып кете элекпиз. Тергөөчү эми эле орозодо азыр келе эле буяка бир. Бардыгы эле орозодо азыр. Ой дейт да туруп тур анан кийин барам. Сен уялбайсың, орозо болсоң, мына балдарың бар экен, жаш бала, орозо болсоң сен ушунда коомдук жайда провокация кылып уялбайсыңбы сен? Уялбай орозо дейсиң де, бүт Кыргыз элим көрсүн ушуну лицосун жаттап алгыла. Беркини провокатор хреновый, провокация кылып коомдук жайда. Токто сен, каяка кетип атасың? Токто, сотрудник кет дейлек сага. Оğuz Açaylı. Орозомуш да уялбай. Орозо болуп туруп коомдук жайда провокация кылып. Жо, мына мен тартыптам, мына чара көргүлө, мына эки жаран кетпесин. Если ушул жерден мени посылайт этти, силердин көзүңөз уят сөздөр менен посылайт этти. Провокация кылды. Видеода жүрөт го, обращение кылып, көтүнөн бир теп айдап чыкпайсың да провокация кылып. Ал балага кошулуп сен обращение кылып атасың. Анан Кыргыз элим десем, Кыргызстан эли дебейсиң деп бөлүп атасың. Буга мен вообще тилим да тийген жок, жагым да тийген жок. Ана берки шеригиң. Ана берки шериги каяка качты, каяктан табасың сотрудниктер? Коомдук жайда посылайт этти мени. Менин ар намысыма шек келтирди ушулар. Провокация кылып туруп. Ар намысыма шек келтирип, ооз алгыс сөздөрүмө сөп посылайт этти. Келеби азыр? Хорошо. Оду кайда отабызбы? Мынакей мына Өзгөн шаарынын роудусу, жанагы коомдук жайда ар намысыма шек келтирип, Кыргыз элим десем, Кыргызстан эли дебейсиңби деп, көтүнө бир теп айдап чыкпайсыңарбы? Ооз алгыс сөздөр менен посылайт этип, коомдук жайда мага обращать этип, провокация кылган адамдар менен аз келди мынакей. Шаардын роудусунда отурамын. Жанагы провокация кылган эки жаранды мыйзам чегинде чара көрүшүн мен талап кыламын. Жөн туруңуз мынакей. Ошону чакырыңыз. Мына отурдум мына. Чакырыңыз ошол баланы мынакей. Если мыйзам чегинде чара көрүлбөсө, анда жооп бересиздер. Коомдук жайда провокация кылып мага обращать эткен. Ушул жарандарга мына сотрудниктер кандай чара көрөт? Азыр мына Өзгөн шаарынын роудусундабыз. Енді ушул жака. Ya, hazır mına.
мен буларга обращать этпесем, сүйлөбөсөм, башка кылбасам, шериги көтүнө бир тээп айдап чыкпайсыңарбы деп провокация кылып, ооз алгыс сөздөр менен сөгүп, ар намысына шек келтирип. А мынанысы болсо кыргыз элим десем, Кыргызстан эли деп бөлүп атат. Кыргызстандын ичинде бардыгы кыргыз элим болуп саналат, Кыргызстанда жашагандар. Мен ушуну катты алгыла, мыйзам чегинде чара көргүлө. Бүгүн 6 май 2019 жылдын улуу берекелүү ыйык Рамазан айынын алгачкы күнү. Адамдар жалп кылды. Ошол Турсунбай ата магазининде бир эмес 2 жолу съемка кылып интернетке чардыңыз. Ошого карабастан, Рамазан айына карабастан дагы деле срок өткөн азык түлүктөр сатып атат дегенинен келип текшерсем, чындап эле просрочный азык түлүктөр толтура чыкты. Андан соң 102ге байланышып наряд чакырдым. Наряд келип мыйзам чегинде чара көрүлөт деп убада берди. Андан ал наряд кеткенден кийин сыртта турган чаң басып турган суусундуктарды видеого алып съемка кылып обращение кылып атсам, белгисиз жарандар, 2 жаран мага обращать этип, тааныбайм ал адамдарды, ал 2 жигитти. Ушунда ооз калгыс сөздөр менен сөз айтып, кууп чыкпайсыңарбы деген сөздөрдү айтып мага обращение кылганынан ал жигиттерге кайрылсам, провокация кылып, бир жигит ооз калгыс сөздөр менен сөгүп сагып коомдук жайда ар намысыма шек келтирип, мазактоо менен ушундай туура эмес сөздөрдү сүйлөдү. Ал эми экинчи шериг болсо кыргыз элим деп кайрылып атсам, сен кыргыз элим дебегин, сен кыргызстандык эл дегин, бөлбөгүн деген сөздөрдү айтты мага. Ал эми Кыргыз Республикасынын аймагында көп улуттар жашашат. Ал бардыгы биздин бир тууганыбыз, биздин жаран. Мен эч качан бөлбөймүн. Кыргыз Республикасынын аймагында жашаган бардык жарандар кыргыз элим болуп саналат. Ошондуктан мен кыргыз элим деп өмүр бою айтканга укугум бар деп ойлоймун. Ушул провокация кылган 2 жаранга мыйзам чегинде чара көрүшүн талап кылып, мынал Өзгөн шаарынын уроодусунда 2 сааттан бери отурамын. Бир шериги келди, экинчи шеригин алып келе албады. Эмне себептен алып келе албады билбеймин. Ага дагы мыйзам чегинде чара көрүлөт. Сиз үйүңүзгө бара бериңиз. Убада беребиз, мыйзам чегинде чара көрүлөт. За то, что ошол коомдук жайда сиздин ар намысыңызга шек келтирип, ооз калгыс сөздөр менен сөгүп, мазактаган үчүн чара көрүлөт деди. Бул жумуштун башталышы коомдук жайда магазинде сатуучулар кимдер гана болбосун мага айырмасы жок, баарына бирдей болот, кезек келет. Мен кыргыз элиме кооптуу азык түлүктөр, просрочный азык түлүктөр, ден соолугуна, өмүрүнө зыян алып келе турган азык түлүктөрдүн сатылышына каршымын. Магазинден башка дагы структура ар кандай тармактарда кыргыз элиме кооптуу, зыян алып келүүчү иш аракеттер болсо, чындык үчүн кашык каным калганча күрөшкөнгө аракет кыламын. Андыктан ушундай кооптуу кыргыз элимдин өмүрү менен ден соолугуна зыян алып келе турган просрочный азык түлүктөр сатылышына мен каршымын. Андыктан чындык маалымат KG каналы менен бирге боло туруңуздар. Бул жумуштун башталышы. Мындан ары чындык үчүн күрөшүп, бир эле магазин эмес, башка тармактарда дагы иш алып барганга аракет кыламын. Ар бир кыргызстандыктарга, кыргыз элиме эки дүйнөнүн жакшылыгын каалаймын. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Улуу берекелүү Рамазан айыңыздар кут болсун. Ар бирибизге орозо кармап, 5 убакыт намаз окуп, чындык үчүн ушундай коомдук жайда мыйзам бузуулар болбосун. Алладан корколу, бирөөнүн өмүрү менен ден соолугуна зыян берүүдөн сактаналы, чындык болсун, адилеттүү бололу. Андыктан биз менен бирге бололу.